5-чи бөлік. Бұл бөлімді мен бардық дин жеткірушілерге өзіңірдің сөздеріңірді, өзіңірдің жазу іштеріңірді жана аракетіңірді чын жүректен чын ықлас менен қылғыла деп өтін өрелем. Анткені чын ықлас менен қылынған кішінікі елі амал, бұл дүйненің жана ақыреттің түшімі үшін өте көп болу есептелінет. Әлемі ықлассыз қылынған амал, бұл дүйнеде тәсірі жоқ жана ақыретті да собу жоқ. Ушул тууралуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Албетте, Алла силердин сырткы келбетиңерге жана байлыгыңарга карабайт. Ал силердин жүрөгүңөргө жана амалыңарга карайт. Башка бир хадисте айтылган. Бирөө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан ыйман деген эмне деп сураганда ал ихлас деп жооп берген. Таргиб китебинде ушул мааниде көптөгөн хадистер кездешет. Алардын бирөөсүндө айтылгандай, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Муаз разиллаху анхуну Яманга башчы кылып дайындаган эле. Ал жөнөр алдында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан кеңеш берүүсүн суранды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дин иштеринде чын ыхластуу бол. Анткени чын ыхлас менен кичинекей эле иш кылсаң, ушул жетиштүү болот деди. Башка бир хадисте Алла Таала өзүнүн пенделеринин чын ыхласы менен гана кылган жана ал үчүн гана кылынган амалдарын кабыл кылат деп айтылган. Башка бир хадисте мындай деп айтылат. Алла Таала мындай дейт: "Бардык шерик келтирилгендердин арасынан эң шериктикке муктаж эмеси менмин". Башкача айтканда, бул дүйнөдө шерик келтирилгендердин баары шериктикке муктаж жана алардын жардамына ыраазы болушат. Алла Таала болсо бардык макулуктардын жаратуучусу. Ал эч нерсеге эч качан муктаж эмес. Ал ага ибадат кылууда шерик кошкондорго нааразы болот. Эгерде кимде-ким мага бир нерсени шерик кыла турган болсо, мен аны ошол шерик кылган нерсесине тапшырып коем. Башка бир хадисте, менин ал үчүн эч кандай жоопкерчилигим жок деп айтылган. Ошондой эле башка бир хадисте айтылган: кыямат күнү махшар майданында жария кылуучу катуу үн менен ким кандайдыр бир иште Алла Таалага бирөөнү шерик кылган болсо, ал ошол шерик кылган нерсесинен өзүнүн амалдары үчүн акысын жана соопторун сурап алсын деп кыйкырат. Алла Таала ага шерик келтирилгендердин арасынан эң эле шериктикке муктаж эмеси. Дагы бир хадисте мындай деп айтылат: ким намазын бирөөлөр көрсүн деп окуса ал мушрик, ким бирөөлөр көрсүн деп орозо кармаса ал мушрик, ким бирөөлөр көрсүн деп садака кылса ал мушрик. Мушрик болот дегендин мааниси ал амалын башка бирөөлөргө көрсөтүү максатында кылгандыктан Алла Таалага шерик келтирди. Ошондо бул амал Алла үчүн болбостон, ошол көрсөтөйүн деген амалы бирөөлөр үчүн болду. Ушундай эле маанидеги хадисте мындай деп айтылат: сурак күнү эң биринчилерден болуп сурала турган бул шахид. Алла андан сага мен тигил жана бул жакшылыктарды кылдым беле деп сурайт. Шахид баарын мойнуна алат жана Алла Таала ал жакшылыктарды кантип пайдалангандыгы тууралуу сурайт. Ал сенин ыраазычылыгың үчүн жихадка чыгып жана анда мен шахид болдум деп айтат. Алла: сен калп айтып жатасың. Сен жихадка баатыр деген атакка конуу үчүн катышкансың жана сен ошол атакка жеттиң деп, андан кийин ага чечим чыгарылып, анын бети ылдый каратылып, түйрөлгөн абалда тозокко ыргытылат. Андан кийин өзү окуп үйрөнгөн жана башкаларды окутуп үйрөткөн жана Куран жаттаган аалымдан сурак болот. Аны чакырып алып, ага дүйнөдө берилген жакшылыктар тууралуу эскертишет. Ал баарын мойнуна алат. Анан андан сен ал жакшылыктарды кантип пайдаландың деген суроо берилет. Ал сенин ыраазычылыгың үчүн илим алдым жана башкаларды үйрөттүм, окуттум жана сенин ыраазычылыгың үчүн Куран жаттадым деп айткан. Алла Таала: сен калп айтасың, сен илимди аалым деп айтышса экен деген ниетти алгансың жана Куранды кары деп айтышса экен деп окугансың жана элдер сени ошентип айтышты дейт. Анан ага да чечим чыгарылып, анын бети ылдый каратылып, түйрөлгөн бойдон тозокко ыргытылат. Үчүнчү,
Алла Таала ырыскысын кең кылып, ар түрдүү байлыктарды берген бай адам болот. Аны да чакырып алып, ага берилген жакшылыктар тууралуу эскертишет. Баарын мойнуна алгандан кийин, сен ал жакшылыктарды кандай пайдаландың деп сурашат. Ал сени ыраазы боло турган жерлерден бирөөнүн да байлыгымды сарптоодон аяган жокмун деп жооп берет. Алла Таала, сен калп айтасың. Сен байлыгыңды элдер сени жомарт деп мактоолор үчүн сарптагансың жана сени элдер ушунтуп айтышты дейт. Андан соң анын бети да ылдый каратылып, сүйрөлгөн боюнча тозокко ыргытылат. Ошондуктан дин жеткирүүшүн кылгандар анын динин таратууну, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын сүннөттөрүн аткарууну жана бардык кылган иш амалдарын Алланын ыраазылыгы үчүн гана кылуулары өтө маанилүү жана зарыл. Ошону менен биргеликте алардын жүрөктөрүндө атак даңкка жетүү жана белгилүү болуу үчүн эч кандай орун болбосу керек. Эгер ошондой ойлор келе турган болсо, аларды «Ла хавла ва ла куввата илля биллах» менен жана истигфар менен жаман ойду кетирсин. Алла Таала өзүнүн мээримдүүлүгү менен жана өзүнүн сүйүктүү пайгамбары саллаллаху алейхи ва саллямдын сөздөрү аркылуу күнөөкөр пендеси болгон мени жана бардык окурмандарды ыхлас менен амал кылууга мүмкүнчүлүк берсин. Амин. 6-чи бөлүк. Бул бөлүмдө мен жөнөкөй мусулмандардын көңүлүн өзгөчө бир нерсеге бургум келет. Азыркы мезгилде аалымдарга ишенбөөчүлүк, кайдыгерлик гана болбостон, аларды жек көрүү жана аларга каршылык көрсөтүүлөр көнүмүш эле иш болуп калды. Бул диний көз караш менен алганда өтө коркунучтуу. Ар бир эле коомдо, чөйрөдө ар кандай жаман адамдар болору белгилүү эле нерсе. Ошол сыяктуу эле илимдүү аалымдар арасында дагы, балким көпчүлүк учурларда да калпычы, татыксыздары кездешет. Ошондой болсо да эки нерсеге көңүл бурууга ылайыктуу. Биринчиден, кайсы бир аалымдын күнөөкөр экендиги күмөнсүз далилденмейинче, аны күнөөлөөгө эч качан болбойт. Ыйык Куранда Алла Таала мындай дейт. Сен өзүң билбеген нерсенин артынан эрчибе? Кулак, көз, жүрөк баарынан сурак болот. Бани Исраил, сүрөсү 36 аят. Жөн гана сүйлөп жаткан адамды күнөөкөр аалым деп күмөн санап, анын сөздөрүнүн чын төгүнүн текшербей туруп, анын айткандарына каршы чыгуу бул өтө чоң адилетсиздик болуп эсептелинет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул туурасында өтө этият болгон. Жөөттөр Тууратты араб тилине которуп, аны мусулмандарга үйрөтө баштаганда, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям силер алар айтып жаткандарга макул да болбогула, каршы да чыкпагыла, жөн гана биз Алла түшүргөн нерсенин баарына ишенебиз деп айткыла деген. Башкача айтканда, эч кандай далил болбой туруп, кафырлардын айткандарына макул болуп же аларга каршы чыгууга тыюу салган. Ал эми биз болсо, кимдир бирөө биздин пикирибизге каршы сөз айтса, анын сөзүн жалганга чыгаруу үчүн анын сөздөрү чындык болуп жатса да, биз анын өзүнө асыла баштайбыз. Экинчи бир маанилүү нерсе, чынчыл, такуа жана туура жол көрсөткөн аалымдарга дагы адамдык алсыз сыпаттар болот. Кемчиликсиз болуу бул пайгамбарлар алейхимуссаламдардын гана сыпаты. Алардын каталары, кемчиликтери үчүн өздөрү гана жооптуу болушат. Ал иштер Алла Таала менен алардын ортосундагы гана. Жазалайбы же кечиреби өздөрүнө гана тиешелүү иштер. Негизинен алардын каталары кечирилиши керек. Себеби Айкөл кожоюндун кулу жеке иштерин таштап, бүт аракетин өз кожоюнун иштерин аткарууга жумшап жатса, кулдун кетирген кемчилигин кожоюн көпчүлүк учурларда кечирет. Ошону менен биргеликте Алла Тааланын мээримдүүлүгүнө ким теңдеш алат? Эгер ал адилеттүүлүк үчүн жаза бергиси келсе, ал өзүнүн иши. Ошол себептүү аалымдарга ишенбөөчүлүктү жана жек көрүүнү тутандырып, элдерди алардан алыстатууга аракет кылуу элдерди динсиздикке алып келет. Ал эми ушундай аракет кылгандар үчүн өтө оор азаптар бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мындай деген: төмөндөгү үчөөнү сыйлоо Алланы сыйлоо болуп эсептелинет. Биринчи, кары мусулманды. Экинчи, Куранга эч нерсе кошпой жана албай үйрөткөндү. Үчүнчү, адилеттүү падышаны. Башка бир хадисте, биздин карыяларыбызды сыйлабагандар
кичүүлөргө мээримдүү болбогондор жана аалымдарды урматтабагандар менин үммөтүмдөн эмес деп айткан. Дагы бир хадисте төмөнкү үчөөнү улгайган мусулманды, аалымды жана адилеттүү падышаны 200-дүү мунафык мусулман эмес гана урматтабайт деп айткан. Кээ бир хадистерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын мындай деп айтканы келет: менин үммөтүм үчүн мен баарынан да 3 нерседен коркум. Биринчиси, дүйнө байлыктары көбөйүп, бири-бирине кызгануу пайда болушунан. Экинчиси, Куранды талкуулоо, Куранды ар бир адам маанисин түшүнүүгө аракет кылат, бирок анын көптөгөн маанисин Алладан башка эч ким билбейт. Ал эми дин илиминин терең билген аалымдар мындай дешет: биз ага бекем ишенебиз, баары Алладан гана болот. Башкача айтканда, эң күчтүү илимдүүлөр ишендик деген сөздөн ары өтө албай жаткандан кийин жөнөкөй адамдар ооз ачууга кантип батынышат? Үчүнчүсү, аалымдар укуксуз болушуп, аларга кайдыгер мамиледе болуп калуу. Бул хадис Таргиб китебинде Тибрани риваят кылган. Хадис китептеринде ушул сыяктуу көптөгөн хадистер бар. Фатава Алямгари китебинде дин илими жана аалымдары туурасында бүгүнкү күндө айтылуучу сөздөрдүн көпчүлүгү кафырдыкка жеткирүүчү сөздөр болуп саналат. Бирок билимсиздиктен көпчүлүгү буга маани беришпейт. Ошондуктан бул сөздөрдү колдонууда өтө этият болуу зарыл. Эгерде чыныгы акыйкатчы уламалар жок десек, азыркы учурдагы уламалардын баары жаман уламалар дей турган болсок, анда силердин уламалардын баары жаман уламалар деген менен милдеттен кутула албайсыңар. Андан тышкары мындай учурда бүткүл мусулмандар үчүн аалымдардын тобун даярдап, аларга илим үйрөтүү фарз болуп калат. Анткени аалымдардын болушу фарз кифая. Эгер мындай топ боло турган болсо, анда бул фарздан бардыгы кутулушат. Эгерде андай болбосо, бардык адамдар күнөөлүү болуп калышат. Көптөгөн коюлган айыптардын бири болуп, аалымдар арасындагы карама-каршылыктар, элди келесүү кылып салышты деген суроолор пайда болот. Балким мунун кандайдыр бир өлчөмдө чындыгы бардыр, бирок карама-каршылыктар бүгүн эле, же болбосо 150 жыл мурда, же исламдын алтын доорунда да эмес, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын доорунан бери келе жаткан нерсе. Бир жолу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам Абу Хурайра разиаллаху анхуга өзүнүн бут кийимин белги катары берип, «Ла илаха иллаллахты окуган адам сөзсүз бейишке кирет» деп жарыя кылуу үчүн жөнөткөндө, жолдон ага Умар разиаллаху анху жолугуп, анын кайда бара жаткандыгын сурайт. Абу Хурайра разиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын жөнөткөнү туурасында айткан. Пайгамбарыбыздын айтканына карабай, Умар разиаллаху анху эки колу менен аны көкүрөгүнө урганда, ал байкуш жерге олтуруп калат. Ошентсе да бул окуядан кийин эч ким жарыяларды илип, митингдерди уюштуруп, Умар разиаллаху анхуга каршы уран чакырышкан жок. Сахабалардын пикирлери келишпеген миңдеген суроолор болгон. Ошондой эле 4 имамдын ортосунда фикхтеги карама-каршы ойлор болбогон кандайдыр бир мазмун бар болду экен. 4 рекет намазда ниет кылгандан баштап салам бергенге чейин менин билимсиз көз карашым боюнча 200-гө жакын карама-каршы ойлор бар. Дагы канча бар экендиги белгисиз. Кол көтүргөндөн үн чыгарып амин дегенден сырткары дагы 2-3 маселеден башка нерселерди элдер уга элек. Бул боюнча жарыя кылынып, жарлыктар илинген жок. Митингдер өткөрүлүп, чырдашуулар болгон жок. Мунун сыры бул маселелерди жөнөкөй адамдардын кулактары уккан жок. Аалымдар арасындагы талашып тартышуулар болсо, албетте бул Алланын рахматы. Кайсы бир аалым шариаттын кайсы бир далилдеринин негизинде чечим чыгарса, ал эми башка бир аалымдын ою боюнча ал далил туура эмес болсо, шарият биринчи аалымга каршы фикир айтууга мажбур кылат. Эгер ал каршы пикирин айтпаса, ал күнөөлүү жана шариаттын өкүмүн жашыруу болуп эсептелет. Чындыгында элдер динге амал кылуунун ордуна ошол майда барат нерселерди шылтоо кылышат. Дарыгерлер арасында да, соттордун арасында да карама-каршылыктар бар, бирок эч ким ал үчүн дарылоону же болбосо сот иштерин таштаган жок. Эмне үчүн анда дин маселелери боюнча аалымдардын талаш тартыштарын шылтоо катары пайдаланышат? Албетте, чындап эле амал аракет кылам деген адам өзү жакшы деп эсептеген
сүннөткө амал кылган аалымын уксун жана башкаларга жөн эле асыла берүүдөн, ушактан жана башкаларды шылдыңдоодон сактансын. Кимдин акылы далилдөөлөрдү түшүнүүгө жетпей турган болсо жана аларды айырмалоого кудурети жетпесе, анын кийлигишкенге акысы жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям татыксыз адамдардан илим алуу, илимди текке кетирүү болот деп айткан. Бирок динсиздиктин чеги бүгүнкү күндө байкуш аалымдарга тагылган айыптар мындай турсун: ар ким эле Алланын өкүмүн жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын ачык айкын айткандарын сындоого милдеттүүмүн деп эсептеп калган, мындай учурда аалымдарды канчалык айыптаса да аздык кылат. Бакара сүрөсүнүн 229 аятында Алланын чегинен өткөндөр гана залымдар деп жазылган. 7-чи бөлүк. Бул бөлүм мурунку 6-чы бөлүмдүн толуктоосу жана жыйынтыктоосу десек болот. Мен мында урматтуу окурмандын көңүлүн зарыл өтүнүчкө бургум келет. Такыва адамдар менен достошуу, аларды бат-бат зыярат кылып туруу динде бекемдиктин, ийгиликтин жана Алла тараптан жакшылык жана береке келүүсүнө себепчи болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мындай деп айткан: сени дүнүйө жана акыретте жакшылыкка жеткире турган жана динде өтө кубаттуулук бере турган нерсени айтайынбы? Алланы эстөөчү элдерди бекем тут. Ал эми жалгыз болсоң, тилиңди Алланы эстөө менен нымдагын. Алланы эстөөчү адамдар кимдер экендигин аныктоо зарыл. Алланын адамдарынын белгиси бул сүннөткө амал кылуу. Анткени Алла Таала өзүнүн сүйүктүү пайгамбары саллаллаху алейхи ва саллямды мусулмандарга туура жол көрсөтүү үчүн үлгү кылып жиберген. Алла Таала ыйык Куранда мындай деген: айткын, о элчи, эгер силер Алланы чындап сүйө турган болсоңор, анда мени ээрчигиле, ошондо Алла силерди сүйүп, күнөөңөрдү кечирет. Алла кечиримдүү жана мээримдүү. Алу Имран сүрөсү 31 аят. Ошондуктан ким пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямды толук ээрчиген болсо, ал чыныгы Алла Таалага жакын адам. Ал эми адам канчалык пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын сүннөт амалдарын ээрчүүдөн алыс болсо, ал Алладан да ошончолук алыс болот. Куранды түшүндүрүүчү аалымдар жазышкандай, ким өзүнүн Алла Таалага болгон сүйүүсүн жарыя кылып, бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын сүннөттөрүнө амал кылбаса, ал калпычы. Сүйүүнүн мыйзамы жана эрежеси боюнча эгер адам бирөөнү сүйүп калса, анда ал анын үйүн, анын короосун, багын, керек болсо итин жана эшегин да сүйө баштайт эмеспи? Акын Лейлени сүйүп калган белгилүү Кайс Амирдин сөздөрүн келтирет: мен Лейленин шаарынан өткөн кезде үйлөрүнүн дубалдарында өбөмүн, ал дубалдар жүрөгүмдү ээлебейт, бирок ээлейт ал шаардын тургундары жүрөгүмдү. Башка акын мындай дейт: сен Алланы жакшы көрөм дейсиң да, ага моюн сунбайсың. Эгер сөзүң чын болсо, анда ага тоң моюндук кылбайсың. Билесиң да, ашык адам ашыгына эч каршылык кылбасын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: менин үммөттөрүмдүн баары бейишке кирет, бирок баш тарткандар кирбейт деп айткан. Сахабалар: баш тарткандар кимдер деп сурашты. Ал: ким мага баш ийсе, ал бейишке кирет. Ал эми ким мага баш ийбесе, ал баш тарткандардан болуп эсептелет, деди. Башка бир хадисте: кимдин каалоосу мен алып келген динге баш иймейинче эч ким толук мусулман боло албайт деп айтылган. Ислам жана мусулмандардын жыргалчылыгы жана өнүгүп өсүүсү үчүн аракет кылмыш болуп, бирок өздөрү Алла жана анын пайгамбары саллаллаху алейхи ва саллямга моюнсунбагандары өтө өкүнө турган нерсе. Эгер аларга бул нерсе пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын сүннөттөрүнө каршы келет деп айта турган болсоң, анда аларга найза сайып алгандай болот. Сади рахматуллах алейхи айткандай: ким пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын жолуна каршы жолду тандаса, ал эч качан максатына жете албайт. Кыскасы, ким абийирдүү, Алладан корккон, Алланын адамы экенине көзүңөр жеткен болсо, анда аны менен байланышты көбөйтүп, ага бат-бат зыярат кылып, анын илиминен пайда алууга аракет кылууңар керек. Анткени ал силердин динде өсүңөргө себепчи болот. Жана ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям
ушундай кылууга өкүм кылган. Бир хадисте айтылган: "Бейиштин багын аралап өтүп бара жатканда бир нерсе алып калгыла." Сахабалар: "О пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, бейиштин багы деген эмне?" деп сурашты. Ал: "Ислам илимин үйрөтүүчү чогулуш" деп жооп берди. Ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Лукман өзүнүн баласына мындай деп насаат кылды: Уламалар менен олтуруп, алардын кызматында бол, коомуңдагы даанышмандардын сөздөрүн кунт коюп ук, анткени Алла өлүк жерди нөшөрлөгөн жамгыр менен тирилткендей, даанышмандыктын нуру менен ал өлүк жүрөктөрдү тирилтет. Динди даанышмандар билгендей эч ким билбейт." Дагы бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бирөө: "Биз үчүн эң жакшы дос ким?" деп сурады. Ал: "Аны көргөндө Алланы эсиңе түшүрөсүң. Аны укканыңда сенин ислам тууралуу илимиң көбөйөт. Анын амалдарын көрүп, акыреттин жашоосун элестетесиң" деп айтты. Бул рибаяттар Таргиб китебинде келтирилген. Башка бир хадисте: "Алланын эң жакшы кулдары качан сен аларды көрсөң, Алланы эстейсиң." Ыйык Куранда Алла Таала өзү мындай деген: "О ыймандуулар, Алладан корккула жана чынчылдар менен болгула." Тавба сүрөсү 119-чу аят. Куранды түшүндүрүүчүлөр бул жерде чынчылдар деп машайыхтарды айтып жатышат. Ким алардын окуучусу болсо, ал алардын тарбиясынын астында, алардын таквалыктарынын аркасы менен ыймандуулуктун бийик даражаларына жетет. Шейх Акбар рахматуллах алейхи мындай деп жазат: "Эгер ишиңдеги каалоолоруң башка бирөөнүн каалоосуна баш ийбей турган болсо, анда сен эч качан өзүңдүн нафсиңдин каалоосунан кутула албайсың. Эгер сен ал үчүн өмүр бою аракет кылсаң дагы. Ошондуктан качан сен жүрөгүңдөн урматтап турган адамды жолуктурган болсоң, ага кызмат кылып, өзүңдүн эркиң жок, каалооң жок сыяктуу болуп, анын акыл насаатын ук, анын буйруктарын ошол замат аткар, ал тыюу салган нерсени кылба. Эгер ал жумушка орнош десе, аны өзүң каалагандай эмес, ал каалагандай кылып аткар. Эгер ал олтур десе, олтур. Ошондуктан эң улуу шейхти тапканга аракет кыл, себеби ал сени Алла Таала менен байланыштырсын." Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: "Кайсы бир адамдардын тобу Алланы чогулушта эстесе, анда ал чогулушту периштелер курчап алышат. Аларды Алланын мээримдүүлүгү каптайт жана Алла аларды периштелердин чогулушунда эскерет. Ашык болгон кул үчүн аны сүйүп жана ал адам Алланын чөйрөсүндө эстелгенден да жакшы нерсе болобу?" Дагы бир хадисте айтылган: "Алланы чын ыхлас менен эстегендерге жария кылуучу периште жария кылат. Алла силерди кечирди жана силердин жаман иштериңерди жакшы иштер менен алмаштырды." Башка бир хадисте айтылган: "Алланы эстебеген жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават айтылбаган чогулушта алардын катышуучулары үчүн кыямат күнү өтө катуу өкүнүч бар." Дауд алейхиссалам мындай деп дуа кылган: "О Алла, эгер мен сени эскерип жаткан чогулуштан өтүп кетип, күнөөлөрдүн чогулушуна бара турган болсом, менин бутумду сындыр." Акын мындай деп жазат: "Эгер анын үнүн укпасам, эгер анын жүзүн көрбөсөм, жакшыраак сокур болгонум, дүлөй болуп өлгөнүм." Абу Хурайра радиллаху анху мындай дейт: "Алланы эстеп олтурушкан чогулуш асмандагы макулуктар үчүн жылдыздар жердеги макулуктарга жаркырап турган сыяктуу жаркырап турат." Бир жолу Абу Хурайра радиллаху анху базарга барып: "О бир туугандар, мечитте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мурасы таркатылып жатса, силер бул жерде олтурасыңар" деп жария кылды. Эл мечитке чуркады, бирок мечитте эч нерсе таратылбаганын көрүп кайра келишип, эч нерсе жок деп айтышты. Абу Хурайра радиллаху анху: "Эмне бөлүп жатыптыр?" деп сурады. Алар: "Бир нече адам Алланын зикири менен алек болушуп, дагы бир нече адам Куран окуп жатышыптыр" дешти. Ал: "Ошолор пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мурасы болчу" деди. Имам Газали рахматуллах алейхи ушул мазмундагы көптөгөн хадистерди айтып кеткен. Андан да улуу нерсе болуп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өзүнө Алла Таала тарабынан өкүм кылынган: "О элчи, эртең менен жана кечинде Алла Таалага жалбарып жана анын гана ыраазычылыгы үчүн ибадат кылгандар менен бирге бол.
бұл дүйнөнүн кооздугуна азгырылып, биз жүрөктөрүн бизди эстебей турган кылып койгондорду жана өздөрүнүн нафсисинин кулу болгондорду чектен чыккандарды ээрчип кетпегин. Кахф сүрөсү 28-чи аят. Көптөгөн хадистер көрсөткөндөй, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ага үммөттөрүнүн арасынан аны менен чогуу болууга татыктуу адамдарды жаратып койгонуна Алла Таалага ыраазычылыгын билдирген жана ошол эле аятта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга жүрөктөрү Алланы эстөөгө кайдыгер, өздөрүнүн нафсисинин кулдары болгон жана чектен чыккан коомдордон алыс болууга өкүм кылынган. Эми дүнүйө жана дин иштеринде, бардык сөздөрүндө жана кыймыл аракеттеринде кафырларды жана күнөөкөрлөрдү ээрчигенге даяр болуп, мушрик жана христиандардын жашоо шарты үчүн өз жанын бергенге даяр болгондордун баары өздөрү кайсыл жол менен бара жатышкандыктары жөнүндө ойлонуп көрүшсүн. О, билимсиз чөлдүн тургуну, коркомун жетпейсиң сен Каабага, анткени бул жол алып барат түптү деле Туркестанга. Менин максатым насаат эле, аны аткардым. Кош болгула, силерди Алла Таалага тапшырдым. Хафиз Мухаммад Закария. Мадраса Мазахирул Улум. 21 июнь 1931 жыл. Сахаранпур.